Туура 10 ай мурда, тагыраак айтканда 16 январда Манас аэропортуна май куюу үчүн конууга келаткан жүк ташуучу учак кулап, Дача Суу айылындагы 35 адамдын өмүрүн алган. Кырсыктан 25 турак жай жабыркап, жүздөгөн адамдардын ден соолугуна залал келтирилген. Кыргыз өкмөтү бул кырсык боюнча түзүлүп иштеген өкмөттүк комиссия жана мекемелер аралык жумушчу топ учак кырсыгынан жабыркагандарга жана алардын үй бүлөлөрүнө материалдык чыгымдар толук төлөнүп берилишин шарттап, ишин жыйынтыктаганын маалымдады. Өкмөттүк комиссиянын төрагасы, президенттик аппарат башчысынын биринчи орун басары Мухаммед Калый Абулгазиев кырсыктан жабыркагандар кыйраган учактын ээси болгон Түрк Аба компаниясынан тиешелүү суммадагы компенсациясын алышканын жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин эсебине келип түшкөн каражаттарда адилет жана ачык бөлүштүрүлгөнүн билдирди. Бардык жабыр тарткан жарандар үйлү жайлуу болушту, өзлөрүнүн баягы каалаган мүлктөрүн алышты. Булардын баары тең ошол биздин өзүнүн өкмөттүн өкмөттүк комиссиянын көзөмөлүндө алар жардам берип, документтерди туура толтуруу, туура өзлөрүнө каттап алуу боюнча дагы баардык мамлекеттик органдар жардам берди. Дача Суу айылы Манас аэропортуна жанаша жайгашкан. Кырсык болгон күндөрү кыргыз өкмөтү аталган айыл турган жер аба майданына өтө эле жакындыгынан улам кооптуу экенин белгилеп, ошондуктан айылды толугу менен башка коопсуз жакка көчүрүү иштери каралып жатканын билдирген. Бирок бүгүнкү күнү айылдагы 400 чамалуу түтүн учактар аэропортко конуп учкан сайын кооптонуу менен жашап келатышат. Көчкүлөрдө эч ким деле айткан жок. Чындыгында биз требут этип аттык, давай бизге жер бергиле, кооптуу жерге барып жашайлы деп туруп. Ошо жаш баланы алдагансып 25 миңден берди, кээ бирине алды, кээ бирине тийбеди. Айылдагы тургундар коопсуз жакка көчүрүү тууралуу убаданы күтүп жатып, кыш чукулдап калганына байланыштуу турак жайларын кайра оңдоп жылуулап жатышыптыр. Айылдын тургуну Манас Жакыпов да 25 миң сом компенсация алган. Жаңыдан бүткөн үйдү мына жаракасын боронуп өзү келип замминистрлер өкөтөн келген полковниктерине көргөн. Жок мына жарака үй жер беребиз деген, компенсация беребиз деген жок. Бүгүн акыбын көрөлү мынакей. Жок да эми бизге жер бербесең кай коробуз? Жок, акчабыз болбосо үйлөр жарылып кеткен, жашашка болбойт, суук болуп анан айласы жоктон эми кагып атабыз. Карыз парыз алып туугандардан. Кышка даярдык. Булардан бизди алдатпайт, кечээнде чогуш кылып бүт казык болгондорго гана акча берип койду. Дача Суулук тургундар ким канча акча компенсация жана башка жардам алышканын билишпесин айтып жатышты. Ошентсе да айылдыктар материалдык чыгым бөлүштүрүүдө адилетсиздик болду деп эсептешет. Учак кулаган тилкеге жакын үйдө жашаган Исак Маткеримовдун үйү, короо сайлары жабыркаган. Бой жетип калган эки кызы кырсыктан катуу чочуп, психологиялык жактан жабыркап, ооруканага жатып чыгышкан. Компенсация мага 5400 канчаым сом берди да. Доллар бердилер. Мисал ар бир ошол Турция бөлүптүр. Ар бир ооруганга 3000, үйүбүзгө 2500 доллар бердир. Макул үйүбүзгө бергенге биз разыбыз. Анан мына ал балдарымдын, мисал ана кыздарымдын компенсациясы биз канат ал менен биз айлыктыра албайбыз да аны. Мисал бир кызыма берди, экинчи кызым оор жатат. Январдын 16-сы күнүнөн бери мына азырга чейин окууга бара албайт. Маткеримовдун 15 жана 19 жаштагы эки кызы дарыгерлердин корутундусу боюнча катуу стресс алган жана кыйроо учурундагы институтка ууланышкан. Дагы бир тургун 30 жаштагы Уран Кадыровдун үйү талкаланган. Учак кыйрагандан кийин ден соолугунан ажыраган. Өкмөт тарабынан жардам берилди. 100 000 сом акча алдым мен, аны жашырбайм. Берген жокту айта албайм. Берди деп 100 000 сом акча алды. Точно ошол данный прем ошол учурда биз үйдө болгондуктан мен психический жактан ооруйм. До сих пор азыр могу эми дары менен эми жашап келем да. Вот дары жок болуп калса оору деп кармайт. Ошол оору ушудан кийин могу жарылгандан кийин өзүнчө эме шугание коркуп бересиң. Бир нерсе шырт деп кетсе эми коркуп анан жүрөктөр эми калчылдап ушундай ооруга бир эме болуп калдым да. Мурун мындай оору мен жок эле эми. Жазып берген муну эми дарыны ич бирөөсүң депчи. Азыр ал айтты мага 1,5 жыл ичесиң депчи. 1,5 жылда ал бир пачкада 14 түштүк болот экен. Анын акчасын эдептесең 700 сомдон мындай эдептесең ого эле акча болуп кетип атат алчы. Ал менин өзүмө эме бере турган менин акчам жок, андайчы.
Өзгөчө кырдаалар министрлиги Түркиялык Боинг жүк учагы кулаган жерде кыйрап өрттөнгөн туракчыларга катарлаш кызыл тилкеде жайгашкан үйлөрдө жашоо кооптуу деген кортунду чыгарган. Алайык тилкедеги үйлөрдүн тургундары да тиешелүү суммадагы акчасын алып башка жактан турак жай алып кетишкен. Бирок мындай кенемте тилкедеги бардык эле үйлөргө берилген эмес. Бизди мына биз өзү линиянын астындабыз да. Мына линиянын астынан үйлөрдү терип терип үй алганда ушу жок дегенде бир катар эки катар үйдү алганда макул эле да. Биздин астыбызда тушубузда эле линия 2-3 канча үй алынды. Алынды. Биз алынбайга биздин ыраазычылыгыбыз эле ошолордун катарына бизди эле кошуп койгондо болмок да. Өкмөттүк комиссиянын тыянагына ылайык учак кырсыгында жакындарынан ажыраган, тумоло жетим калган жашы жете элек балдардын компенсациясы атайын депозиттик эсепке салынды. Аны балдар 18 жашка толгондон кийин ала алышат. Минтип ата-энесинен ажырап жетим калган балдар жетүү. 16 январ күнү таңга мал болгон учак кырсыгында Шералиевтердин үй бүлөсүнөн 7 жаштагы жакшылык гана аман калган. Анын 26 жаштагы ата-энеси, 2 карындашы кырсыктан каза табышкан. Учурда жакшылык чоң атасынын үйүндө башка жакта жашап жатыптыр. Жакшылыктын чоң атасы Шерали Сатыбалдиев 10 сентябрдагы өкмөттүк жыйында кайгысын тең бөлүшүп, берилген бардык жардамдар үчүн өкмөткө жана элге ыраазылык билдирди. Өкмөттүн комиссиясы өкмөткө чоң рахмат. Ыраазычылыгыбыз билдиребиз ушунчалык көмөктөшүп мындайтип. Элге рахмат. Элибиз бар экен, кыргыз элибиз бар экен ушунчалык. Түрк компаниясына рахмат сиздерге да ушу биздин кайгыбызды тең бөлүшүп эмне кылгандарыңыздарга. Эч кандай ыраазычылык билдиребиз, башка эч кандай сиздерге. Кырсыктан жабыркагандарга кыргыз аныктар жардамчы болуп, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын эсебине элден 102 миллион сомдон ашуун каражат түшкөн. Бишкектен Замира Кожобаева.